Arap cuttum, su cuttum. Bari bir deydem av olur, ayra demin buluttum. Günüyüm ay, değişik çelik sıyaklandı denizde. Sussam dağı dolmay koydu. Саятка ошо 2003 жылдан баштап баралашып, ошол мезгилден баштап, ошол айылдагы көйгөйлөр ошончалык баягы көп болуп, элдин баягындай арыз муңу да ошол мезгилдерде көбөйүп кетти. Ошол мезгилдерден баштап анан ушул саясатка аралашып, мен өзүм колуман көп нерсе келе турганда көзүм жетти. Ошол нерселерди жасап, ушуларды кылганга мүмкүнчүлүгүм бар экенине ишендим. Андан кийин ошол саясатка аралашып, ошо айыл кеңешинин депутаттыгына койдум. Ошол жылдардан баштап анан кийин ушул ишке саясатка аралаша баштадым да. Себеби ал мезгилде мисалы биздин менталитетибизде аял киши үйдө отуруш керек, тамак жасаш керек, саясатка аралашпаш керек, чогуу иштерде даже чыгып сүйлөш керек деген ушундай бир ой пикир ой көп болчу да адамдарда. Анан мен айттым эмнеге? Аялдар дагы бардык нерсени жасай алат. Бардык колунан келет. Ошол эркектер жасап аткан иштерди бардыгын аял киши жасай алат, талапты кое алат. Эркектерге караганда күчтүүрөк аялдар деп айта алам мен. Себеби мен өзүмдүн жасаган иштерим, өзүмдүн тажрыйбамда, өзүмдүн практикамда ошол эркектерден да күчтүү иштер жасадым десем жаңылышпайм да. Анан ошол депутаттыкка койдум. Себеби депутаттыкка коюшумдун максаты өзүм кирип, ошол өзүмүн элдин көйгөйүн угуп келип, алардын алдында презентация кылып, ошол далилдеп, ушул нерсени жасаганга, аларды ынандырганга мүмкүнчүлүк болот экен да. Ошон үчүн бул айыл кеңештин депутаттыгына да коюп, анан кийинки жылдары мен жасаган иштериме, менин эмгектериме ошол элдер өздөрү көзү менен көрүп ынангандан кийин кийинки жылдары дагы депутатка койгондо ошол колдоо менен колдоп атышты да, бардыгы колдоп ишенип колдоп атышты десем жаңылышпайм. Ошол сыяктуу ошол Азиз Нурбалдар бакчасына түрк ясны кроваттарды алсак деген мен ушул саясатка аралашып ошол нерсени ушундай аткарам, мен колуман келет. Ошол эркектер жасап аткан ишти мен кантип аткара албайын деп ушундай бир күч берген мен атамдын сөздөрү болду да. Атам ушундай кайраттуу киши болчу. Өзү согушка катышып ветеран болгон, анан мектептин директору болуп иштеген. Билесиңер да, колхоз уюштуруу мезгилинде атам өзүнүн күчү менен мектеп салган экен. Мектеп салып, ушу балдарды тарбиялап, ушундай бир кайраттуу киши болгон. Анан атам өзү педагог болгон үчүн дагы жана психолог болгон да, кантип ушул балдарымды кандай бир ушундай ишти аткарып, ушундай бир неме күчтүү, баягындай чечкиндүү кылып тарбиялайм деген ой болгон экен да. Анан айтат эле да, биз баягы иштерди жасап эме кылып койсок да, о, менин кызым жасаган ишин карачы, мына мындай эч ким иш жасай албайт. Мына менин кызымдын жасаган ишин карачы, мындай оннун 10 баласы да иш кыла албайт деп баягынтип ушинтип мотивация берет эле да. Анан менин кызым сулуу, менин кызым сабактан аябай жакшы окуйт. Баягы кээ күндөрү 4 алып келсем дагы, о, менин кызым бүгүн аябай жакшы окуп келиптир да, мынанки деп коет эле да. Анан кийин баягы сөздү уккандан кийин атам ушинтип айтып атат, мен жакшы болушум керек, атам мени сулуу деди, мен сулуу болушум керек, мен мындай таза болушум керек, мен деп баягынтип өзүңчө ушундай чыйралат экенсиң да. Анан кийин деле ошол тарбияны алгандан кийин ошол нерсе сакталып калды да менде. Анан атама ушунчалык ыраазы болом, ошентип тарбиялап койгонуна, ушинтип элдин алдында чыгып тартынбай сүйлөп, кое турган талапты коюп, ала турган нерсени алып, ошо эл үчүн жасайм деген нерсени жасаганга баягындай мүмкүнчүлүк берди да мага. Атам колдоосу менен, атамдын тарбиясы менен ошол нерсеге жетиштим десем жаңылышпайм да. Айыл өкмөт башчылыгына дагы өзүмдүн кандидатурамды койдум да. 11-нчи жылы коюп, анан ушул 2 голос менен калып калдым. 11-нчи жылы коюп, андан кийин 14-нчү жылы дагы койдум.
14-cü жылда 2-ci жолу айыл өкмөт башчылыгына койдум. Анда бир голостон калып калдым да, бир добуштан калып калдым. Себеби биздин менталитетибизде аял кишиге башкартабызбы? Аял кишинин колунан келип турса дагы, аял кишинин бардык нерсеге ошол нерсени жасанга мүмкүнчүлүгүн көрүп турса дагы, биз аял кишини шайлабайбыз. Деген тоскоолдуктар болот экен да. Себеби бизде кыргыз элинде, кыргыз менталитетинде жана тууган урук, дос, жарыбыз, биз тууган уруктарды колдошубуз керек, биздин тууганыбыз болуш керек, биздин урудан болуш керек деген система бар экен да. Мен себеби бул жака келин болуп түшкөнмүн, кыз эмесмин, башка айылдан келип бул жака келин болуп түшкөндүгүм дагы мага бир топ тоскоолдуктарды алып келди да. Себеби биз келинге башкартабызбы, ушул келин ошол жактан келип алып бизди башкарабы деген ушундай ойлор болот экен да. Ачык эле. Ушул колуңан келип турса дагы баары шайлашпайт экен. Мыйзам чегинде бир топ сунуштарды айтсаң деле мырзалар уюша калып эле ошол нерсеге каршы туруп, жок, мындай эмес, биз мындай кылышыбыз керек деп. Мисалы, социалдык маселелерде биз жанагындай аял кишилер тереңдеп, мисалы, аялдардын ден соолугу үчүн мен жакында эле бир фитнес клуб ачсамбы, ушул аялдардын ден соолугу жана үйдө отурган аялдардын жанагы оорулары күндөн-күн көбөйүп барып жаткандыгына байланыштуу ушундай нерсени атсак кандай болот деп бир сунуштарды айтсаң, а мырзалар болсо жок, биз жолдондошубуз керек, же болсо техника алышыбыз керек деген сыяктуу ушундай карама каршылар боло берет экен да. Койчу ушуну ушуну эле айта бересиң деп ушундай бир тоскоолдуктар болот. Дагы эле болсо бизде азыр 21 депутат болсок, 8 депутат айым болсок, калганы мынабул мырзалар болгон үчүн дагы. Дагы эле болсо социалдык маселелерден аялдар көрүп турган маселелер, мисалы ушул жанагындай бир инвалидтерге аз камсыз болгон үйлөргө деген бир жардамдарды айтсаң деле мырзаларга алар бир терс көрүнүш сыяктуу сезилет дагы, каршы болгондору толтура да. Мен айтат элем, бизде аялдардын ишенип аялдарга тапшыра турган болсо мамлекетибиз тез эле оңолуп кетет эле да. Себеби аялдар баягы жан дүйнөсү менен ушундай берилгендик менен таза бир иштесем дагы бир таза иштейин, ушундай бир элдин ишенчине кирип, элдин ушул жанагы ишенип бизге арткан ишенимин дагы так аткарып берейин деген ушунчалык, мен өзүмдө ошондой намыс болгон үчүн мен башка аялдарды деле эми ошондой болсо керек. Бала бакчаны 2011 жылы апрель айында ачканбыз биз. Бала бакчаны ачуу идеялар эми ушул айылдагы ошол мезгилде бала бакчага өтө муктаж, элдин суроо талаптары күч алып аткан мезгилде. Себеби биздин жанагы кайра бөлүштүрүү мезгилинде туш келип калдык да. Ошол мезгилдерде көп жаштарыбыз, жаш үй бүлөлөр чет мамлекетке иштегенге кетип, ошол миграция аябай күч алып аткан мезгил болчу да. Ата энелердин кыйналып атканын көрүп, каарыган ата энелердин. Себеби баягы жашың өтүп калгандан кийин тамак жасаш, ал балага тарбия бериш, аларды түн уйкуңду кечип туруп караш дагы каарыган ата энелерге бир топ оорчулукту жаратып атышты да. Мен ушул элдин өтүнүчүн аткарып бала бакча ачып берейин деген өзүмө милдет кылып алдым дагы. Айылдагы бир үйүндө отурган эле 5 аялга барып макулдаштым. Макулдашсам алардын баары макул болду. Бирөөсүн повар кылып алдым, бирөөсүн нянька кылып алдым. Анан ошол билимдүү жанагы мектепке чейинки билими бар эки эжекени алдым дагы. Тарбиячы болосун деп ошентип өзүбүзчө макулдашып, андан кийин баштадык. Баштап ошол 11 жылы апрелде ачтык. Ага чейин бүт ошол жеке менчик үйдү бала бакча шартына ылайыкташтырдык, ремонт кылдык, краскаладык, жанагы эмелерди кылдык. Анан мен өзүм каражатым менен жанагындай кроваттарды алдым, балдар уктоочу кроваттарды алдым, анан ойночу оюнчуктарды алдым. Анан ата энелердин өзүнөн сурандым жата турган матрастарды, анан эмени ич аяктарын өзүңөр жардам бергиле деген. Ага ушунчалык сүйүнүштү, аларды биз жөн эле таап беребиз, биз кылабыз дешип, анан бала бакчаны ачып иштей баштадык. Бирок бала бакчаны мен ойлопмун, ачсак эле колдойт. Бийликтин баардыгы эле макул болот эми эл үчүн болуп аткан нерсеге буттосу деген болбосо керек десем деп ойлопмун, бирок чоң жаңылышкан экенмин. Аябай чоң каршылыктар болду. Алгачкы эле ачкан мезгилде айыл өкмөт башчысы өзү тикеден каршы турду.
мен эч нерсе жардам бере албайм, эч нерсе кыла албайм деген бир ошол каршылыктарды көрсөтүп турду. Андан кийин ошо райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы дагы жеке менчик үйдү ал мезгилде эч кимдин оюнда жок экен. Жеке менчик үйгө ушундай бала бакча ачуу дегенде эч кимдин оюнда жок экен, эч ким ушундай бир сунуш дагы эле экен. Андан кийин райондук билим берүү бөлүмүнүн башчысы да ошентип каршы туруп алды. Мен камалып кетем, менчик үйгө бала бакча ачпаш керек, бул кимдин чыгарганы, кайдагы мыйзамдар мени иштеп атасың деп мага каршы турду. Бирок ага деле маани бербедим, сынып калган жокмун да, сынып калган жокмун. Анан жетекчиликтерге кайрылып баштадым. Биз бир жылга чейин ошентип иштедик, беш айыл иштедик дагы, бир жылга чейин айлык алган жокпуз. Айлык албадык, ошо элдин ишенчин алып бала бакча ачып алганыбыздан кийин ошол элик бала менен иштеп, ошол жерде тарбиябызды берип, бир тарбиячы ошо элик баланы тарбиялап атты, бир нянькабыз элик баланы карап атты. Ушунча оор болду. Анан алгач качканда ата энелер макулдашып, тамак ашына 500 сомдон бересиңер деп макулдашып алдык. Ата энелер берген ошол 500 сом менен балдарды тамактандырып аттык. Анан анча-мынча өзүбүздүн үйдөн алып келген тамак аш азыктары менен дагы азыктандырып ошентип атып, анан бир жыл убакыт өтүп кетти тез. Жетишпестигине байланчу 13 жылды ошол бала бакча менчик үйлөргө бала бакча ачылсын деп буйрук чыкты да. Буйрук чыгып ошол мезгилде баягы райондук администрация аким тарабынан 50 000 сомго чейин жана бала бакча ачкандарга жардам бере баштады да. А мен болсо биринчи 11 жылы эле баягы эл ойлонуп электе ачып алган үчүн мага эч кандай жардам болгон жок да, эч кандай неме болгон жок. Ошондой кыйынчылыктар болду, бирок эми алардын баары артта калды. Бир топ долбоор инвестиция издедим ушу бала бакча курдурганга. Анан кийин ушул 15 жылы мамлекеттик бюджеттен ушул менин кайрылуум менен бала бакча 34 миллион сомдук бала бакчанын сметасын тапшырдым. Тапшырып өтүп жогорку кеңеште каралып ошол жанагы финансы министрлигине сунушталып калды. Биздин бала бакчанын толук курулушу кирип ошол жактан бизге кирди деген сунуш неме келди, билдирүү келди. Андан кийин ошо 15 жылы курулуш иштери башталды. Курулуш иштери башталганда мен толук өзүм көзөмөлүмө алдым. Ошо капсуласын куйганда дагы өзүм союз союп, элди чакырып, как будто мен өзүмүн бир немем баштанып, өзүмүн ишканам, өзүм ушундай эме болгон сыяктуу аябай сүйүнүп, ошондо капсуласын куюп, фундаментин койдуруп баштадык. 18 жылы курулуш аяктады. Азыр биз ушундай типтүү бала бакчада мына толук шарты менен ысык суу, муздак суусу чыгат, туалеттер ичинде бардыгы, ичинде да сыртында дагы бар. Ошо сонун бала бакчада элдин балдарын тарбиялап атабыз. Мен өкүнбөйм жасаган ишиме.